Тажикстанда бензиндин баасы 90 сомго көтөрүлүп, айрым май куюучу жайлар жабылууда. Тажикстанда борбор шаары Душанбеде күйүүчү май жетишпей, баалар эки эсеге кымбаттады. Бул тууралуу аталган өлкөнүн басылмалары жазышууда. Маалыматка ылайык, коңшу өлкөдө күйүүчү май кризиси курчуп баратат. Ал эми май куюучу жайларда бензин жоктугунан баалар көтөрүлгөн. Тажикстанда күйүүчү май соңку 2 жуманын ичинде 12%га кымбаттаган. Мындан улам Тажикстанда эң арзан бензин 67 сомдон, ал эми көпчүлүк жерде 90 сомдон жогору сатылып жатканы айтылат. Кыргызстандан чийки мунайды жана мунай заттарын өлкө тышына экспорттоого тыюу салуу буйругу коңшу өлкөнүн айрым аймактарында бензин тартчылыгын жараткан.